Саламатсыздарбы, урматтуу угармандар. Гапыр Мадаминов агайыбыздын педагогикалык этюдтар деген китебинен биз жашоодо, көчөдө, айланадан ар дайым жакшылыкты издейбиз деген тема тууралуу маалымат беребиз. Сабакты даярдаган Салтанат Бейшенова, Талас облусу. Азыр көбүнчө адамдар бири-биринен, айланадан кемчиликти, туура эмес көрүнүштөрдү эле издеп, айтып, жазып жүргөндөй сезилет. Биз ошону өзгөртөлү деп өзүбүздөн баштадык. Тарбиялык саат, жалпы мектептик лекцияларда жакшылыктын мааниси, түрлөрү, баалуулугу жөнүндө айтып, окуучуларга айланадан жакшылыкты көрүп, угуп, издеп, жасоого, ошолорду бөлүшүүгө, ошолордон рахат алууга багыт бердик. Биринчи, үйгө тапшырма, ким көп айланадан жакшылыкты көрүп, таап жазып келет. Экинчиден, ким өзү ошондой жакшылыктарды жасады. Бул өтө кызыктуу тапшырма болду. Окуучуларыбыз үйлөрүнөн, кошуналарынан, көчөдөн, айланадан, интернеттен, телевизордон, табияттан, ал эле эмес, жаныбарлардан жакшылыктарды издеп, топ-топ жаза баштады. Биздин көздөрүбүз жакшылыктарды гана көрүп, кулагыбыз жакшылыктарды гана угат. Колдорубуз жакшылыктарды гана жасайт. Жүрөгүбүз дагы жакшылыктарды гана ойлоп тилейт деп жашап окуп баштадык. Бул иш-чара менен окуучуларыбыздын пейилинде, өзүндө жүрүш-турушунда өтө көп өзгөрүүлөр пайда болду. Окуучуларыбыз биз жаман ишти, сөздү көрбөйбүз, укпайбыз жана жасабайбыз, каалабайбыз деп айтчу болду. Биз баарыбыз сүйүнүп окуучуларыбыз менен биргеликте Кудайдан тынчтык, аманчылык, жакшылык тилеп, жакшылык жасай баштадык. Улайым жакшылык көп болсун. Биз жашоодо, көчөдө, айланадан ар дайым жакшылыкты издейбиз деген чаккан темабызды жыйынтыктайбыз. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой эле, мына ушул эпизоддордагы Агай киносунан дагы берилет. Ар бир инсандын жүрөгүндө жакшылык ролоп, ар бир инсанга жакшылык тартуулаган адамдар көп болсун. Ушуну менен чаккан берүүбүздү аяктайбыз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат, саламатта калыңыздар.